Аты жөнүңөр? Асыл. Таке. Таке, Асыл. Кай жердин кулунусуңар? Ысык Көл. Токтогул. Жалал Абад. Токтогул. Жалал Абад. Токтогул дейм. Ой, Токтогул Жалал Абадка киреби? Жалал Абад дебейсиңби? Антип айтпайм, Токтогул деген өзүнчө. Э, кандайча өзүнчө? Ой, ошондой элечи, өзүнчө. Андан көрө сен өзүңдүн айылыңды айтпайсыңбы? Э, түп деген айыл эмес, килтейген шаар. Ай, сен мектепти бүттүң беле деги? Качантан бери түп шаар болуп калды эле? Же силер чеккенде кичинекей айылыңар килейген шаар болуп көрүнөбү? Ами, ниже пояса. Эй, сен бизди антип таарынтпа, стереотип менен согуп атканын карабайсың. Эй, мен айткан жокмун да, туурабы? Бүт түштүк биригип Жалал Абадыңар Ошко киресиңер деп. Жалал Абад деген Ош эмес, Ош эмес, ал деген таптакыр башка. А эмне, Ош жаманбы? Жаман деген жокмун, просто Жалал Абад деген башка, Ош деген башка, а Токтогул деген совсем башка. Карасаң, Токтогул өзүнчө. Эй, кайсы конституцияда жазылыптыр? Мисалы, Нарын өзүнчө, Кочкор өзүнчө деп ким айтат? Жок, эке, Кочкор действительно өзүнчө. Эмне, нарындыксыңбы? Жок, э, кочкорлукмун. Токтоткулачы, эмне жалжактайсыңар? Э, базар вокзал кылып берсиңер да. Токтогул деген Жалал Абадка карайт, Кочкор Нарынга карайт, түп администраторлук центр болот. А, мына айттым беле, центр. Байке, каяктан болосуз? Эшиң болбосунчу, жазчы протоколду. Макул, айшо, макул, шеф. Ошондо мен каяктык болом? Сен метиссиң.